Aygerim, Aygerim. Aygerim. Ece, Aygerim. Aygerim, Aygerim. Ece. Aygerim, dur. Aygerim, canağı mentikken şeşeplerden bağırın, cakşıla ütük töp koy, uktun bu. Tavar nivet boş gerek. Aygerim. Ne akıl apa? Korolor da sıpırıp koy, uktun bu, üydü jina. Apa? Hı? Kanikol muşun tüvete verim. Çayında otpus kala, mesela hasta ediniz böyle. Menimle oynayıp cüretteysin kızım. Мен иштебесем биз деген багат эле. Кой. Быйыл эс алган бара албайбыз. Жаш. Кеттим мен, жаш ордо. Жыл сайын уакыт жок, дайым ушундай. Жок. Билем. Мен Кабылбай экен болом. Сен мен тааныбайсың го. Асылбаш Бөлөтай экен баласы. Аа, келиңиз, отуруңуз. Мен чай коёюн. Рахмат. Кишин дөшөнтү айтам. Ал деген тиги сарайдын крышасын оңдойт. Ана шаарга барып жумуш тапса, ана квартирага чыгат. Жалгызмын, жалгызмын деп ойлоп атпадың беле? Мына эми Кабылбай экен келди, ага тамаксыз саперип чогуу болосуңар. Апа, ал... Жаман башым ооруп атат кызым. Барып эс алчы. Мен дагы эс алайын. Эртең менен эрте жумушка барам. Эсепти өчүрө кетей. Thank you.
Айгерім, менімді, мен жөнеле телефоным сұрап алдым. Қалпайт маңыз, жа! Долуланбай, түрші мұндай. Ай, чоңылы кіші ұшындып сөйлейсің бұя. Мен сау ұшынды тәрбие бердім біле. Кешірім сұрап. Сұрап ай! Кешіріп қойч. Жалғыз өзіп. Егайыз бол бүтті. Қапа ол оңыз еш. Жашты. Чалылан ұшыл қызым деп. Қанша денсаулығымды, өмірімді сарп қылдым. Күндің ыссығында. Қышында ұшы темір контейнерде күнім өтіп. Абай жау, дұрыс. Егер шынын айтсам, ұшын жалыпта жатып. Жаңнан бере тұрған кешім жоқ. Ата өстіре болғанды мұндай болмайды біле. Епте ұшыл қызымды оқытып. Күйеуге беріп алсам, тына тілім. Бары жақсы болады, жеке. Бары жақсы болады. Алтыным десе, қатты ұрып қойдым ұқшайды. Жақсы ұқтай қой. Атыш керек. Жоқ, айтпайым. Апам мені ұрады. Ағы бәрі мен. Ал менің құтылғысы келеді. Менің керегім жоқ аға. Қандай мен ғылапыз? Саға жырғал. Апан, атаң сені жақшы көршін. Бардық нерсен сат бершін. Ова саған, апам мен жаман көрін. Ұрышып тілдей берін. Ал мен баққан емес. У меня баққан. Ең баса, дей байкен у меня қайталы. У меня? Аты ұшындай ба? Жоқ. Аты өмейт няня. Мен тілім келбей, у меня болып қалған болчу. Өмейт, қайдасын? А? Ол мен шашып атам. Қарашы, барым болғады кетті мен. Ладно, шыштым кетті. Yalın.
айтыңызчы, өткөндөгү конкурстан апа, кырбайсыз бу? Өткөндөгү конкурстан мен дегенчи? Я забатсың кызым, азыр. Сый турчу. Апа. Кырбайсызчы. Апа, у меня айтты. Алар детский лагерь кызык көлгө балдар кыздарды алып барышат экен. Мен да чакырды апа. Эй, койчу кызым. Ал жакта жалаң жакыр тургундардын балдары бар. Атаң келсин, Кипрге же Дубайга барып эс алып келебиз. Эй, апа, ал жакта мас кучна болот. Мен бир жолу эмне мен барган болчумун, ал жакта балдар кыздар аябай жакшы, боорукер, бактылуу балдар экен. Чогурдап аябай сон болгон. Жок, барбайсың дедиңби, барбайсың. Силерди мен жашым кызыктырбайт. Ай, барчы бөлмөңө. Кыялыңды мага көрсөтпөй. Сен али кичинекейсиң. Кичинекейсиң, кичинекейсиң, то чоңойтуң, чоңсуң, надоело. Ай, кызай, жапчагыңды. Башымды ооруттуй. Апаң сен жаман көрөбү? Мен сени аябай бактылуу деп ойлосом. Оба, алардын мени менен таптакыр иши жок. Ал менден кутулгусу келет. Лиза, жүрчү мен менен. Апам келиш керек, тамак жасап койшум керек болот. Тивайкенин коркуп атам. Мен да коркум да. А балким ал уктап калды. Бас барып карап көрөбүз. Жармашпачы. Жумуштан чарчап өлөйүн деп келсе. Же тамак жасабайсың. Кой берем мен тамак жасашым керек. Апа. Анам, качан келесиң? Ана сүйүнгөнүңөн лай-лай-ло болуп кетпе. Ай, мен аны айткан жокмун, ичип алба деп атам. Ой, эркең жүрөт эркелеп. Келгенде кичине катурак атадай болуп сүйлөшүп койсом. Болуп тур анда. Тиги канаттарын тойундайм соксоюп жалгыз барат турбайм. Апа, атам бул беримнес, чынында сүйлөшөм. Макул. Пока. И мен да сүйлөшөйүн дегем да. Мен буну сураган эмесмин. Ай, сен айтканды мен унутуп калыптырмын. Сен кичинекейсиң, бул деле жарайт. Жок, мен чоңойдум. Ай, каяша сүйлөбөчү. Сен эмне кайска болдуң аябай? Силердин өлүшүңөр. Силер мени укпайсыңар. Жетчет. Мен силерди жеп көрөм. Жагыңды жап. Кандайсың? Эртең Луиза менен болуп турчу. Мен түнү кеч келем. Ой, баягы эле той да. Чоң рахмат. Ага, сүйлөштүк. Ухтуңго окубайм. Эй, бас бери, озоңдобай үйгө.
kanca degen akça getken bu karatı canı remontça satkan. Ay kız! Луиза! Кызым, сен аябай бактылуу, акылдуу кызсың. Мен сени ошондой жакшы көрөм дейсиң. Билесиңби, бир бакка бир кооз чымчык конуп алып сайрап атат да. Ана бир тентек бала келип, аны рогатка менен атып жерге түшүрөт. Байкуш чымчып кайра учканга аракеттен ушунчалык тыбырчылат. У меня ал өлүп калган жокпу? Ал жашаш керек болчу да. Ошо да, анан бир аздан соң бир сага окшогон боорукер кыз өтүп баратып баягы чымчыкты көрүп, алаканына салып үйүнө алып келет экен да. Анан багып баштайт. Бир аздан соң чымчык айыгып кетет. Анан ошо кыздын эшин астындагы бакка отуруп алып, кайра сайрай баштайт. Көрдүңбү? Чымчык да болсо кайра жашаганга аракет кылды. Сен дагы. Бул жашоодо кандай гана кыйынчылыктар болбосун, сен аны менен күрөшүшүң керек. Кудай сага өмүрдү берген соң, ал сенин өмүрүңдүн ээси. Мисалы шайтан. Ал атайын алдап өлтүрүш үчүн келет. Кудай тала деген өмүрдү ушунчалык мол берет. Өмүр баарынан кымбат. Ошон үчүн сен өлүм менен ойнобогу. Макул. Апама айтпаңыз э. Макул айтпайм. Бирок аны менен сүйлөшөм. Алло, Айнура, кандайсың? Жаксыңбы? Айнура, бир эки саатка мага соода кылганга ордума туруп бербейсиңби? Ой, жок, тырчылык эле. Ой, бир аз жүрөгүм ооруп үйгө кетким келип атат. Рахмат. Анан кетерде жакшылап жаап кетесиң да контейнерди. Макул, рахмат. Макул, аха. Ошо, эмет. Сага чоң рахмат. Эми түшүндүм барын.
Мен түшүндүм. Рахмат. Жо, мага рахмат айтпай койгуй. Кудайга айтамын рахмат, да? Туура айтасың, туура. Болуп туран да. Жакшы мен. Да, көрүшөсүз да. Жакшы. Сау саусуз. Ооба. Хорошо. Жакшы. Эки талай. Апа, кызым, жаным менен. Берекем. Баягы сен айтып аткан болушу. Келгиле болду. Эми ооз тиебиз. Эмесе кыздарым, уда келген туулган күндөрүңөр менен куттуктайбыз алтындарым. Бактылуу кыздардан болгула, э? Ооба, куттуктайбыз. Булар эмес, биз дагы жаңы төрөлгөндөй болуп атпайбы? Силер эми руханий төрөлбөдүңөрбү? Жаңылдыңар демекчи. Силерди да куттуктайм. Ой, рахмат. Келиңиз. Тиги бөлөм табылды. Биздикинен жеткенден кийин шаарга барып машина аябай катуу аба алды. Полицияда жыгат кеттик. Алыңыздар келгиле, ана. Келгиле, алгыла. Кана көрөлүчү. Кандай экен плову? Айма сарсан болуп атам да. Жактыбы силерге? Кош болуп турай. Плову дайыма даамдуу. Анда мактаган айла бар экен ай. Атам келди. Атам келди. Апа, атам келди. Кандайсың? Бар эми жүр кара. Урматтуу ата-энелер, балдарыңардын жан дүйнөсү менен эсептешкиле. Алардын да олуттуу көйгөйү бар. Сүйүүңөрдү аларга мол төккүлө. Балдар, ата-энеңерди урматтап, сыйлагыла.